Ноокат районунда жол кырсыктарын алдын алуу жана болтурбоо иш-чараларын күчөтүү боюнча атайын жыйын өттү. Иш-чарага жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мектеп мугалимдери жана тургундар катышышты. Алгач коомдо болуп жаткан жол кырсыктарын себептери айтылып, маселени чечүү жолдору талкууланды. Жыйын суроо жооп форматында өтүп, жарандардын суроолоруна жол тескөөчүлөр жеринде жооп беришти. Буга катар жол белгилерин, сызыктарын жана жол чырактарды көбөйтүү сунуштары да айтылды. Ошол убакта саат 11:50 башталат. Жамалгандын ички жолдорунда ушундай гонкалар болот да. Гонкалар болот жаш балдар. 120, 160, 180ге чейин Жигули машинада 180ге чейин гонка алышат. İşçara İçki İşler Ministerliğinin kırsıktardı bolturboo jana aldın alu boyunca küçötülgön işçarasının negizinde baştaldı. Anткан аймактарда профилактикалык иштерди күчөтүү натыйжасында жол кырсыктарынын саны кыскарган. Айтсак Ош облусунда өткөн жылга салыштырмалуу жол кырсыктардын саны 40 учурга азайган. Былтыркы жылга салыштырмалуу бизде жол нагыстары азайган. Былтыркы жылы 655 жол нагысы катталса, быйыл 636 болуп 19 фактыга азайган. Ал эми каза болгондордун саны былтыр 101 болсо, быйыл 87 болуп, минус 14 учурга азайган. Агитация, пропаганда иш-чараларын күчөтүп, түшүндүрүү иш-чараларын күчөткөндүн кесепетинен ушундай бүгүнкү күндө ушулга жетишип отурабыз. Жол кырсыктарынын кыскарганы өлкө боюнча да байкалган. Буга себеп аймактардагы коопсуз камералардын ишке берилиши болууда. Бурда коопсуз өлкө болсо, коопсуз шаар болсо, азыр коопсуз жалпы Кыргызстанга баягы тармакка жайылат. Ошонун негизинде азыр камералар полностью бизге уже эме кире турган болсо, бул албетте дагы бир күчөтүлгөн жол кырсыктарын алдын ала уна эмелер болот да, азайтканга аракеттер албетте болот. Баардыгыбыз бирге ушуга багыт алып, азыр жол кырсыктарын азайтууга аракет кылып атабыз. Коомдук жайдагы коопсуздук иш-чарасынын алкагында Ноокат районундагы жол кыймылынын жаш тескөөчүлөрү атайын жөө жүрүшкө да чыгышты. Мында жарандарга жол эрежелерин сактоо боюнча көрсөтмөлөрдү көрсөтүп, жаш балдарга жолдо жүрүүнүн эрежелерин үйрөттү. Дал ушундай эле жыйын Ош облусунун ар бир аймактарында өтөт. Айжаңыл Турдумаматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.